Саламатсыздар, урматтуу Коом пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кезектеги цензурасыз маекти баштап отурабыз. Бүгүнкү сөз кыла турган темабыз кыргыз киносу. Кыргыз киносу ушул жылы 80 жашка чыгып атат. 80 жылдык тарыхы бар кыргыз киносунда азыркы тапта көрө турган эмнелер бар? Эмне маселелери бар? Же болбосо жетишкендиктер, ийгиликтер. Биз билебиз, илгери кыргыз киносу бул ошол кыргыз керемети деген атка татып келген. Башкача айтканда, ошол эле Советтер Союзунун аймагында же болбосо дүйнөлүк деңгээлде мыкты тасмаларды тартып, аны менен мактанганбыз. Азыр деле көрүп атканда андан рахат алып суктанабыз. Эми бүгүнкү күндөгү ошол кыргыз киносунун айланасында сөз кылуу үчүн Бибисара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин кино жана ТВ факультетинин деканы Тынчтык Бугучиевди чакырганбыз. Жогоруда айтылгандай эле, азыр биз суроону шыр эле баштай берели. Азыркы тапта кыргыз киносуна ичи чыкпагандар көбүрөөк. Анткени биз жогоруда сөз кылгандай, биз баягы кыргыз кереметине көнө алганбыз. Бүгүнкү күндө кинонун абалы кандай болуп атат деген маселени адиске берип көрөлү. Анткени биз көчөдөгү коомчулукта бизге окшогон кинодон алысыраак адамдар түрдүү сыпаттай беребиз. Эң жакшы негизинен баягы суроого жооп берерден мурун бир мындай эле турмушта бир мисал келтирейин. Менин футбол ойногон бир дос балам айтат да, дайыма ушундай айтат. Эмне үчүн Голливуддагыдай же болбосо кино тартпайсыңар депчи. Ал айтат, мен көрбөйм кыргыздын кинолорун, мен Голливуддун киносун көрөм дейт. Анан эмне үчүн силер Мессидей же Роналдодой ойной албайсыңар? Биз да мен да сенин футболуңду көрбөйм. Мен көрсөм эменикин көрөм. Испанияны, Италияны, ушуларды көрөм. Десем, Европа, АПЛ десем, ал бир аз ойлоно турчу да, бүгүнкү күндө негизи кыргыз киносу эмес, негизинен эле искусство. Бул баягы искусство 100 жылда өнүгө турган эме да, тармак да бул. Анан бүгүнкү күндө көп кишинин ошо кыргыз киносу эмне үчүн мурункудай тартылбайт? Кыргыз киносунда мурункудай буга бир эле себеп, бир эмес, бир нече себеп бар да. Бул биринчиден школа, мектеп жок. Мына бүгүнкү күндө ошол кыргыз кереметин тарткан, мен ошонун окуучусумун деген бир да бала жок. Мен ушул режиссердун окуучусу элем. Устат шакирт ошо үзүлүп кеткен, мамиле үзүлүп кеткен деп мен өзүм ушундай көз караштамын да. Экинчиден эми сөз түрдө каражат. Анан мамлекет тарабынан да көңүл бөлүнбөй аткандыгы үчүн ушундай болуп атат, бош керек деген. Мамлекет дегенде жанагы жогоруда сөз кылгандай Голливудда мамлекет колдобосо керек. Ооба, эми Голливуд биз басып өткөн жолду басып өткөн булар да. Биз басып өткөн жолду алар да басып өткөн да. Анан Американын кайсы президенти булардын бир өзүнүн ураны болгондо, элди депрессиядан биз кино менен чыгарышыбыз керек деген маселе көтөрүлгөн ушундайчы. Бул элди депрессиядан биз кино менен гана чыгарабыз деп. Негизги өнүгүү эмелери ошондон кийин кеткен да алардыгы. Негизи Голливуд биз басып өткөн жолду басып өткөн. Мен ойлой берем, ушул жолду басып өтүп анан макул. Биз басып өткөнбүз. Сиз ушул тармакта жүрүп атасыз. Өзүңүз дагы бир нече кинону тартып, режиссерлук эмгегиңизди да билебиз. Анан кийин так ушул кино жаатында адистерди даярдап чыгып атасыздар. Бул жолу канча убакыттан кийин биз сапаттуу кинолорду көрүп баштайбыз? Бүгүнкү күндө башталды. Бүгүнкү күндө өтө жакшы башталды деп айта албайм, бирок кандай десем, бизде ошол кино тармагында даярдап аткан балдар мына Атанын керээси фильм, биздин азыр көзгө басар эле фильм ушул болуп калды. Биз мисал келтире турган фильм ушул болуп калды. Себеби Кыргызстанда Монреалда А класста фестивалды утуп келди да. Биздин Кыргызстан историясында жок эмени утуп алды да фильмди. Бул ошо биздин окуудан бүткөн Дастан деген балабыз. Менден бир курс мурун бүткөн да. Булар андан кийин Акыркы көч деген фильмди тартышты. Бүгүнкү күндө мындай болот. Биз коомдо адамдар көбүнчө эмне үчүн кино мурункудай тартылбай атат деген адамдар ошол биздин кинонун тартылган кинонун көрбөй атат да. Көрбөгөндө бирок азыр кинотеатрлардын баары эле, мисалы Казакстанда эле азыр фамилиятын унутуп атам, бир режиссердин айтканы бар да. Кыргыздар кинотеатрга барат экен. Голливуддун киносу турат, Европанын киносу турат, ошол жерде кыргыз киносу тура турган болсо, кыргыздыкына кирет экен дейт. Бул менен карапайым эл кыргыздын киносун колдоп атат деген жери бар. Бул жерге барганда, мисалы биз деле азыр жаштарды карай турган болсок, биздин мумбу, бизден кийинкилерби кызыккан кинолору баягы азыр биздин тасмалар
тагыраагы жана комедия тасмалар болуп атат. Эми ошолор менен биз деле салыштырып жакшы кинону тарта турган болсок, балким улуумун дагы биринен бири угуп, жакшы кино болуп атыптыр. Бул жерде коомдун пайдасы өтө чоң негизи. Кыргыз киносуна өнүктүрүш үчүн коомдун эмеси аябай чоң да, орду. Неге? Акыркы көч тасмасы турду кинотеатрда. И жана биз айтып аткан комедия кино турду. Бирок аны эч ким көргөн жок, эч ким маалымат тараткан да жок да. Бүгүнкү күндө андай соцсеттерде аябай эме болот атпайбы? Рекламалоо. Ошол учурда мүмкүн таратканга кайбир эмелердин деңгээли жетпей атат да, ал кинону түшүнүп көрө албай атат. Бир эле мисал айтайын, Свет аке деген бир фильм болгон. Ошо менен параллельный дагы бир ушундай коммерческий багытта фильм тартылган. Мен туугандарымды киргиздим, ошол киного киргиле. Нааразы болуп чыгышты, андан көрө биз тигиге кирбейт белек. Эмне үчүн? Биз эс алганы келдик да депчи. Мындай кинону биз как концерт сыяктуу кабыл алып атышат да. Биз күлүшүбүз керек, маанайыбыз көтөрүлүш керек. Акча төлөп атабызбы? Биз эмнеге ойлонуп чыгышыбыз керек? Эмне үчүн биз ыйлап чыгышыбыз керек? Биз эс алып чыгышыбыз керек деген коомдун басымдуу бөлүгү көп болуп атат да, ошондой. Бизде мындай сөздөр болуп атат да, биз коомду өзгөчө маданият тармагындагылар, маалымат тармагындагылар, биз коомду өзгөртүшүбүз керек. Биз коомду туура багытка бөлүшүбүз керек, бурашыбыз керек. Алардын аң сезимин көтөрүшүбүз керек дей беребиз да, бирок кайра аларды ээрчийбиз. Мындайча айтканда, азыркы сөз менен айтканда хайп издейбиз. Эгерде мен азыр хайп кылбасам, мени эч ким тааныбайт. Мен анда баягы атың чыкпаса жер өрттө. Ошо менен хайп болом дагы, анан таанылам. Азыр кинолор деле ошондой тартылып атат. Эркектерди кечирип коюңуз, аял кийиндирип, чачын башын жазап, ошону биз көрүп атабыз. Ошол эле маалда жанагы сиз айтып аткандай сапаттуу тасмалар. Мен кайсы бирин бөлүп айтпай эле коеюн, азыр тартылып аткан тасмалардан. Сапаттуу тасмаларды биз эмне үчүн жарыялабайбыз? Мисалы, ошол эле нерсе сиз иштеп аткан университеттин да колунда да. Ошол жерде сиздер окутуп аткан студенттердин да колунда да. Мисалы, ал жерде жөнөкөй адамдар барбайт, баары чыгармачыл адамдар. Мындайча айтканда, орустар айтып коет, таракандар бар депчи. Бир өзгөчө бир стилдеги адамдар да, алардын ою башка, маалымат берүүсү башка. Ошолор аркылуу деле жайылтып. Мисалы, азыркы тапта салыштыра турган болсок, ошо Советтер Союзунда Мен деген кинолор 20-25 жашта режиссерлор тарткан экен. Ошол эле баягы биринчи мугалимден башканы албай турган болсок, берки жанагы Бакайдын жайыты, же болбосо жанагы Саманчынын жолу, бардыгы эле ошо 20-25 жаштагылар тарткан экен. Азыр бизде 20-25 жаштагы балдар эмне тартышат? Туура, эң туура. TikTokко тартат болуш керек, бир 2 мүнөттүк видео. Эң туура бул мындай. Ал кезде ошол 25 жашта тарткан аксакалдар маселе ушунда болуп атат. Ошол жана биз айтып аткан устат шакирт маселесинде болуп атат да. Бизде мына 2007-жылы ачылды. Кыргызстанда ошо режиссердун тарыхында бүткөн менин группалаштарым, менмин да. Тарыхта биринчи жолу ошо режиссерлорду бүткөн. Туура. Ооба. Ошол кафедраны бүткөнбүз. Буну негизи биздин агайыбыз ачкан, Молдосейит Мамбетакунов деген агай ушул өзү иштеп көрүп, кадрлар жетпейт. Кадрлардын жеткен күндө да ал дасыккан адис эмес деп анан эмени ачкан да. Тиги ошо биздин кафедраны ачкан. Ошондон кийин мына телевидениеде бүгүнкү күндө иштеп атат. Биздики көбүнчө телевидение басым коюп атабыз. Кино жаатында да иштеп аткандар бар да. Бүгүнкү күндө жана 25 жаштагылар эмне үчүн тарта албайт? Эң негизги жанагы биз айтып аткан устат шакирт, анан бизде илим изилдөө сөзсүз түрдө керек, бардык тармакта керек да. Мисалы биз ошол эле орустардын ошол ВГИК деп коет. Ошол орустардын изилдеген илимин эле окуп атабыз да. Бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк жок илим изилдөөгө. Неге дегенде ушул чыныгы искусстводо адамдар жок да. Бүгүнкү күндө базар экономикасы болуп эле баары тең эле ошол биз айтып аткан, биз бүтүргөндөр деле ошол клип, ошол эле ролик, ошо менен жүрүп биз илим изилдөө убактысы жок болот. Илим изилдегенде эмне илим изилдейбиз? Бул мындай, ошондой туура да. Көп суроо берилет. Илим эмне үчүн изилдеш керек? Бизде азыркы күндө мына сиз экөөбүз түшүп аткан формат 16:9 деген форматта да. Бул илим канча бир илимдерди изилдеп жүрүп отургандан ушул форматты ойлоп чыгышкан. Эдисон деген ойлоп тапкан да. Бул адамда ушул эме экен. Туура кабыл алуусуна. Неге? Ар кандай мындай сүрөттөрдүн баарын коюп музейге.
Анан ошо 16:9 форматтагы сүрөткө көп киши келип баштаганда, көп ошону карайт, кетет. Бул сүрөттөр каралбай баштаганда. Демек, бул мындайча айтканда суроо талап кайсыга көбүрөөк? Деп анан изилдеп көргөн. Муну психологдор менен изилдеген баарын адамдын көзү горизонталдык багытта жайгашкандыгы үчүн ушул кадр адамга дискомфорт жаратпайт. Анда бир нече эмелер бар. Себеби жер өзү горизонталдык багыт, адамдын башы өзү горизонталдык багыт. Ошон үчүн биз горизонталдык багытта деген маселе да. Ал терең изилдөөлөр экен. Мисалы ошол эле терең изилдөөдө медицинада деле бир медик отурат дагы ошол эле молекулярдык бирдемсени табат, же болбосо неврологиядан бирдемсе табат дагы аны ачылышып жасайт. Аны бул Бишкекте отурган эле медик окуйт. Анан ошонун тажрыйбасы менен иштей берет. Мисалы биз изилдеп койгон эле илимди алып пайдалана албайбызбы? Жок, изилдеп койгон билимди ошонун арты менен эле бир керемет жарата албайбызбы? Керемет жаралат. Керемет мындай. Ошол биздин кыргыз кереметинде иштеген немелерде, режиссерлордо. Алар эми толук кандуу билим алып келишкен да, Россиядан алып келген. Ал мен кыйын деген немелерден алып келген режиссерлор. Ошол маселе бүгүнкү күндө ошол кыргыз кереметин жараткандар сабак бербейтпи? Маселе ошондо болуп атат. Анда демек биздин бүгүн ошол режиссер болом деген балдар, кыздар кимден окуп атат? Бул бизден окуп атат. Баягы өз алдынча бир 5 сом таап кино тарткан дилетант деп коелучу эми. Жок, билим бериш үчүн тажрыйба сөзсүз түрдө керек да. Мына бүгүнкү күндө бизде жаштар, көбүнчө жаштар басымдуу бөлүгү жаштар мугалимдердин. Ошол кыргыз кереметиндеги кинонун башында турган эмес, ошол кыргыз кереметине аралашкан кишилер да бар. Алар сабак өтүп атат. Бирок эми кандай десем, бүгүнкү күндө бир студенттердин өзүнүн талабы бар, техниканын өзүнүн талабы бар. Мисалы ал ошол кыргыз кереметинде иштеген эмелер бүгүнкү күндө техниканы түшүнбөйт. Алар чыгармачылык жагынан багыт берет да. Бизден чыгармачылык жактан гана багыт берет. Бирок кыргыз керемети кандай десем, бүгүнкү күндө уланып атат, көтөрүлүп атат. Кыргыз керемети бир кайрадан жанданат. Бул үмүт бар да. Бирок ага эмне кылыш керек? Ага убакыт керек. Бүгүнкү күндө убакыт керек. Азырынча биз азыркы тартылып аткан кинолорго чыдай турушубуз керек. Чыдай турганда кандай? Күтүш керек да, күтүш керек. Табит адамдын табити өзгөрүлөт. Ошондо гана анан кыргыздын керемети Кудай буйрса жаралат. Дегеним мындай болот атат, мисалы ошол эле 90-жылдары кино тартмак түгүл курсак тогуз албай калды. Көпчүлүк адам калып калды. Ошол маалда анан биринчиден ага Маймыл деген кино тартылды. Анан ошондо кыргыздар эмне болду? Бизде кино тартылып атат деп биз космоско учкандай болуп сүйүнүп, ушунчалык кубандык да. Биринчи кыргыз фильми эгемендүүлүктө тартылган деп. Биз ага чейин баягы орустардын киносу баягы түстүү телевизордо эле жок да. Орусча айтканда черно-белый телевизор менен эле баягы плоскоупс менен бурап көрүп жүргөндө ошону берди. Бизге бул ачылыш болду. Маймыл деген кино. Эми мисалы азыр бизде мүмкүнчүлүк бар. Колдоочулар деле бар. Демөөрчү жакшылап издесе аны деле табат. Таланттуу балдарыбыз бар, кыздарыбыз бар. Анан кийин кинотеатрларга кое турган болсок, менин билишимче кинотеатрлар кыргыз кинолорунда прокатка азыраак акча алат болуш керек. Голливудка караганда. Ар тараптуу мүмкүнчүлүктөр бар. Анан кийин жаш режиссерлорубуз телеге кетип калып атат. Алардын ордун дилетанттар басып атат. Мындайча айтканда 2 мүнөттүк бир ролик тартат дагы, менин колуман келет экен деп да 2 кишини 4 кишини тагып туруп анан кийин кино тартып атат. Биз ушу менен отура берсек, азыркы тапта бизден кийинкилердин табити билбейм. Биз да ушул боюнча аябай күрөш жүрүп атат биздин университетте. Ушундай жөнүндө күрөш жүрүп атат. Мына мен азыр эле жаңы эле бир жерге барып келдим. Кошумча бизде ушундай мектеп ачылып атат. Ошонун оператордук чеберчилик боюнча сабак бергенге деп бардым. Карасам, программасын карасам. Эми укмуш. Ким түздү элесем, бир эже түзүп койду эле, телевидениеде иштеген дейт. Атын айтпай эле коеюн. Эми ошол программа менен окуткан окуучу кандай болот билбейм да. Билбейм. Бизде азыр бүгүнкү күндө ушундай болуп кетпеди? Студия. Бул студия, тигил студия, бул студия. Алар эмне болот? Көбүнчөсү бизден отчисление болгон балдар ошол жакта көп иштеп жүрөт да. Окуй албай калгандар. Окуй албай калгандар. А бизде мисалы биздин окуу жайда ошол атанын керезин тартты. Бир балабыз азыр Казакстанда эме болуп жүрөт, оператор болуп жүрөт да. Дагы бир мисалы Күн карама деген 15 мүнөттүк эме документальный фильм тартты, даректүү тасма. Мына маселе ушу жерде да. Анан
Ал документалдуу тасманы биз кинотеатрга барса көрөбү, койсок көрөбү эл? Көрбөйт аны. Канча реклама кылган күндө да көрбөйт да. А тиги бала Германияга барды, Сулунбек Чыңгыз деген биздин балабыз. 2000 кишилик кинотеатр бар экен дейт. 15 евродон киши аншлаг болуп калды дейт. Мен өзүм кире албай калдым дейт. Аякта тартип ушундай экен дейт. Эл жөн эле эменин алдына жазып койгон дейт. Программага киргизип, официальный программага киргизген дейт Германияда. Баягы афишага жазып койгон. 15 рубльдан ел толуп калды дейт ошол жерде. Анан өзүм киргизсем жок, болбойт, сиз эртерээк кирип кетишиңиз керек дейт. Иши сыртта да адамдар калды дейт да. Мына көрдүңүз, коомдун ал жерде деңгээли кандай? Ошол документалдуу тасманы көрүш үчүн ошончо эл кирди деп бар. Бирок ошол киного элдер сүйүнүп же болбосо ошол кинодон рахат алыш үчүн ошол эле киночулар тарбиялады да аларды. Аны базар тарбиялаган жок да. А биз мисалы тескерисинче киночулар базарга тарбияланып атабыз. Биз базар муну талап кылып атат, кел ушуну тартабыз. Мисалы мен азыр режиссер болсом, ошол эле күн карама эмес, макул күн карама 2-ни тарткан жатам, сценарий даяр. Анан акча деле бар. Бирөө таап берди. Ошол эле маалда бул жакта дагы бир азыркы комедиялардын бирөөсү турат. Мен карайм дагы ошо комедияны тандайм. Эмнеге? Комедияга эл келет, андан акча түшөт. Бирок мен экөөнү тартканда тең экөөнү тең чыгаша болбойм. Маселе чыгаша болбойм, болгондон кирешем деп атам. Маселе мындай. Биз эми баардык киночулар үчүн жооп бере албайбыз албетте, бирок биздин балдар бүгүнкү күндө коммерциялык фильмден эч ким тартпайт. Коммерциялык фильм тарткан бала жок бизде, режиссер катарында. Адистигин алгандардан. Мына мен деле студент кезде тарткам фильмдерди. Коммерциялык багытта тартып келип, анан акыркы киномду ушу коммерция жөнүндө ойлонгон жокмун да. Элдин табитин оңдогонго, же болбосо элди ойлондурганга бир кино тартып көрөлү. Бирок көрүңүз, бүгүнкү күндө биз ошол коммерциялык фильм менен өтө катуу эме болуп атат да. Атаандаштык эмес, реклама боюнча. Себеби биздин трейлерибизде мындай ал жерде күлдүрө турган эчтеке жок. Ал жерде кооз кадрлар жок. Анан бай 4-5 жолу просмотр кылып көргөздүк элдергечи. Эмне жакшы мындай. Оор фильм экен эле деп коюшат да. А бизде бүгүнкү күндө жана рецепт счастья не дегендер жөнүндө көрүп атасыз интернеттен. Мисалы сизде анализ бар да. Каалайсыздар, каалабайсызбы, баардык продукцияны анализ этип турасыздар. Мисалы ошол эле комедияларды, анан кийин сиздер тарткан жанагы салмактуу деп коелу, тырмакчанын ичинде салмактуу кинолорду. Сиздердин киноңуздарда кайсы жаш курактагылар көрөт дагы, комедияны кайсы жаш курактагылар көрөт? Негизинен. Бул эми анализ көбүнчө жаштар, комедия жаштар болгондо кандай? Эми бул ошо 40 жашка чейинкилер деле кире берет комедияга, үй бүлөсү менен кирет, мындай болуп атпайбы, көрдүңүзбү? Коммерция башталат, сразу эле темасынан ойлонушат. Келин деп койду эле. Бул өзүнчө бир чакырык, күйөөсүн эчитип кириш үчүн, келиндердин проблемасы үчүн, кайнене, ушундай эле кинолор быт биздин түшүнүгүбүздө быт дагы эмелер кинонун атын койгондо ошолорго кирип атат да. Менимче 40 жашка чейинкилер ушу коммерческий фильмге кирип атат. А калган улуулар киреби, кирбейби? Дагы бир нерсе бар да, мисалы азыр ошол эле интернет платформалардан да киреше тапса болот да. Мисалы ошол эле YouTube'да бир кичинекей ролик киргизип, аны миллион адам көрө турган болсо, же 10 000 деген, 100 000 деген адам көрө турган болсо, андан 5-10 сом тапса болот. Ушул багыт менен жанагы коммерциялык эмес кинолорду жарыяласа болобу? Болот. Мисалы, анткени азыркы тапта карасак, улам убакыттын өтүшү менен талаптар өзгөрүп атат. Илгери мисалы гезит окуганбыз, азыр гезит жок болду. Анан бара-бара азыр ал эмес прогноздор коюлуп атат, канча бир убакыттан кийин теле жоголот. Ал эмес кинотеатрлар токтойт деп атат. Анткени эмне баардыгыбыз онлайн койтуп баратабыз. Акча төлөйсүң, онлайн платформадан кино көрсөң болот. Үй бүлөң менен үйдө отурасыңбы, кааласаң башнеде, каалаган жерде. Анан ушул азыркы талапка ылайыктап платформаларды өзгөртүп, мисалы ошол эле коммерциялык эмес кинолорду жайылтуунун ыкмалары барбы? Эми бул жагынан болсо керек. Варианттарды карап атасыздар, мисалы келечекке мисалы жок дегенде бир 5 жыл, 10 жылга прогноз коюп. Жок, бул жөнүндө маселе каралды, интернет жөнүндө. Бирок биз ушу бир жума мурун сүйлөштүк го дейм. Ушул жөнүндө эми
баштайлы деген бир сөз болуп атат да. Эми ошол жана биз тартып аткан окуу программасын алкаганда фильмдерди да кетирели деген оюбуз бар да. Бирок эми акча табуу максатында эмес. Ошол кинону так даана айырмалап, ушул кино экен деп элдин табитин өзгөртүш үчүн кетирели деген. Эми табит жөнүндө сөз кылып атабыз ошондон бери, бирок азыр карасак жөнөкөй эле телесериал жүрүп атат телеканалдарда. Окуучулардын жашоосу жанагы өспүрүм курактагылар боюнча. Анан мындай карасаң, ал деңгээлинен салыштырып көрө турган болсок, азыркы көпчүлүк жанагы жаштар тартып аткан кинодон жогорураак. Ошол эле маалда аны жаштар да, карылар да көрүп атат. Демек бизде табит өлө эле экен. Бул мындай биринчиден булар буга чейин бир нече тасмалар тарткан өзүнүн эмесине жараша. Бирок эми мен ал фильмди көрдүм. Жаштар, карыгылар кайсы деңгээлде көрүп атат, бирок жаштар көрүп атканын билип атам да. Бул эми бул жерде кандай? Бул жаштардын көргөн себеби баягы өзүнүн эмеси болуп атат да. Бул фильмди деле эми кыргыз кереметине тең эмес, бирок мындай эми жанагы комедиялар менен салыштырып келгенде деңгээли өйдө көтөрүлөт. Бул жерде жанр гана өзгөрүлгөн. Жанр гана өзгөрүлгөн. Комедия эмес да бул. Бул драма. Просто драма. А бул жерде маркетинг деп коебуз го, жана өздөрүнүн бир туура сатат да. Туура сатуу ыкмаларын өтө жакшы билет да. Анан бул табит жанрдан эмес. Табит жанрдан эмес да. Бирок мына эми элдин табити өзгөрдү. Канча процент? 0,1 болсо да өзгөрдү да. Вот ушул фильмден кийин. Окуучулар түшүнө башташты. Окуучулар түшүнө. Комедиядан башка деле кино бар экен депчи. Бирок унутуп атпа. Биз жана эле айткан фильмди чыгаралы десек, эми фильм кинотеатрга эс алыш үчүн барат. Сөзсүз түрдө гүлүш үчүн барат дегендер чыгып атат да. Вот мына бул да бир өзүнчө журмушкан нерсе да. Дагы бир суроо да, мисалы ошол сиздер кинода режиссерлорду даярдап атасыздар, актерлорду даярдап атасыздар, жалпысынан комплексно. Операторлорду ал жактан окуп атат, ал эмес үн режиссерлорун да даярдап атасыздар. Бизде кино көрө турган болсоң, бул эме болуп койгон. Драма театрдагы актерлорду алып барып туруп эле экрандаштырып койгондой. Мисалы, азыр экөөбүз сүйлөшүп аткан нерсени дагы баягы декламация деп. Кана тынчтык айтчы. Бул жерге эмне мындай болуп калды? Экинчиси, мисалы, күнүмдүк турмуштук маек же болбосо ошондогу сүрөттү көрө албайсың. Баягы театрда, сен ал жерде театрда ошол дикцияны, ошол интонацияны, ошол жестти күтөсүң да, ал жерде ошол туура, орундуу. А сен ошону эле экрандаштырып берип туруп кино кылып атышат. Бул ошол эле жанагы олуттуу кинолордун арасында бар да. Эми сиздерде актерлорду даярдоодо бул нерсе эске алынып атабы? Эртең мисалы ошол эле Тынчтык Буйгучиевдин студенттери жакшы бир олуттуу кино тартты. Макул, Европага барганда ал жерде дубляж бар. Алар Европа тилинде кайсы Германияда койсо немисче, Португалия койсо анын тилинде которуп коюшат. Анан ал жерден баягы интонация, дикцияны ал жердеги актерлор, режиссерлор өздөрү коюп коет. А биз нукура тилде көргөндө ал жерде биз баягы драмада тургандайбыз да. Болгону телевизорго чыгарып койду. Жасалмалдык көп. Жасалмалдык. Баягы театралдык, театрдагы бизде анткени эмне болуп атат? Актерлордун баарын театрдан алып атабыз. Мындай. Бирок ошол кайсы кинодо болду экен деп ойлоп атам да. Мисалы, жана сиз айтып аткан фильмдерде жок, ал жерде нукуралуулук бар. Ал жерде күнүмдүк турмушту көрө аласың, ал жерде эч кандай жанагындай драма жок. Же болбосо мындай ала турган болсок, кинолорубуз клип болуп кеткенде, клиптерибиз кино болуп кеткен. Жана музыкалык клиптер менен салыштырып кетсекчи. Анан кийин бүт орун алмашпалы да. Клип көрөйүн десең кинодой болуп, өзүнчө сюжет менен тим эле бактылуу болот, же ажырашуу менен бүтөт. Кинолорду көрө турган болсоң, ошо клиптегидей эле. Деңгээл бирдей болуп калды. Ушул нерсеге аябай эме болчумун. Адамдардын интонациясы, эми бирок театрда кантип сүйлөш керек, театрдын актерлору биякта мынтип сүйлөйт эмес. Театрлар актерлор булар марафонист болот да. Канча жүгүрсө жүгүрүп кете берет. А негизи киного тартылып, бирок театрда иштебеген актерлор бар да. Алар бир 100 метр жүгүрө турган актерлор деп мен өзүм эмемде айтам. Кыскаралыкка. Театрдын актёру же болбосо актер негизи эле жаза алмай сүйлөп атса, бул жерден түзмө-түз режиссердин күнөөсү. Түзмө-түз режиссердин күнөөсү да. Актерлор эмес. Актер эмес. Актёрдун илеси болот. Актер деген ал иленет. Кандай ойносо ошондой. Режиссер эмнени талап кылса, ошону сүйлөп бере алат. Сөзсүз түрдө. Мен да сиздин ушу айтканыңызды ошол билими же болбосо бир аз TikTok тартып алган кино тарткандар бар го, сөзсүз түрдө киносунда ушундай да. Анан бирок алар өздөрү айтып берет.
актерлордой болбой мындай ойносоң, бирок башка интонацияда дагы жасалмалылык пайда болуп калат да. Жана эме деген бар го. Печенье жейсиңби деп бир кино бар. Ошону кечке айтып жүрүшкөндө, мисалы интонация деген бул актерлор тошуна коет интонацияны. Артикуляциясы такыр, аларда пасыл деген бар. Мындай актерлордун эмесин ийлесе болот да, канчага чейин жүгүртсө. Мындай суроо берели да. ВГИКти айтып атабыз. Советтер Союзунун ошол жактан бүтүп келгендер, ошол эле биздин залкар режиссерлорубуз укмуш кинолор тартты. Азыр бизге ошол тарапка ВГИКка барып окуганга эмне тоскоол болот? Эчтеке тоскоол болбойт. Эмнеге биздикилер окуп атышат. Келгенде жокпу? Бирок акча тоскоол болот. Биринчиден гонорар контрагы тоскоол болот. Ал эми бизде квота келет министрликтен, бир 2 жыл келелик го дейм. Бизде окуп атат. Алар келдиби? Биринчи окуп бүткөндөр келип, Бирөө келди. ишин баштады, бул жакта бир нерсе көргөздү бизге. Бул жактан бир шляпа деген тасма тартты. Эми бирок өзгөчөлүк бар. Чынында өзгөчөлүк бар. Эмнеге? Себеби бүгүнкү күндө биздин окуу жай негизи эле окуу жай эмес, эми окуу жайдын күнөөсү жок. Бул жерде билбем. Дипломдук ишке биз акча бөлүп бере албайбыз да. Аларда 100 000 рубль бөлүп бериптир. Анан ошону келип Кыргызстандан тартты. Келип мен шарт койгом, мен студентим эле, келип бияктан иштейсиң эми. Десем жок. Биякта келди, бияктын бюджети менен бир кино тартты, андан кийин кайра кетип калды. Демек bizde ошондой кадрларды бир эме кыла албай атат окшойбуз, кармап кала албай атат окшойбуз. Бүгүнкү күндө жаш режиссерлор өтө көп. Бирок ошолорго кино берилип атабы тартканга же баягылар эле тартып жүрөбү? Эми азыр орто муундагы режиссерлор бар. Бирден экиден болсо да жакшы кинолор тартып коюшкан. Эми коомчулук кабыл алган кинолорду айтайын. Ошол орто муун менен жаш муундун мамилеси кандай? Орто муун менен жаш муундун мамилеси эми бул жерден корко турганда эчнеке жок. Сиз экөөбүз жашпыз, айтчун негизи айтыш керек. Улуу муун бүгүнкү күндө мүмкүн ошо ВГИКти бүтүп келгендер. Же иш кылбайт, же жаштарга иш кылдырбайт да. Маселе бар, мындай маселелер толтура. Мен эми баа кино чөйрөсүндө кандай? ВГИКти бүтүп келгенде эле мындай деген сөз бар да. ВГИКти бүтүп келгенбиз биз деген сөздөр бар. Бүгүнкү күндө ачык эле айтып коеюн, даража. Мен мугалимдер менен бүгүнкү күндө көп эле ушундай бир конфликт пайда болот. Ну что ВГИКти бүтүп келсеңиз? Кана эми? Маселе ушунда да. Анан биз могу кезде могу менен иштеп, тиги кезде тиги менен иштеп. Бул жерде корко турган эчтеке жок. Просто ошо жаштарга мүмкүнчүлүк бериш керек. Эми азыр сиз бардыгы менен күбөсүз, бардыгын билесиз. Кыска жооп бергенге аракет кылыңыз. Канча убакытта жакшы кино тартылат? Биз рахат ала турган. Макул коммерциялык эмес. Макул кинотеатрларга коюлбасын. Анан кийин биз эл аралык деңгээлде барып, мисалы, эмне үчүн Оскарга катыша албайбыз? Же болбосо жанагы Европанын мен дегендерине катыша албайбыз. Биз баягы режиссердун ишин, же болбосо баягы философиялык, же болбосо бир ушул багыттагы фестивалдарга катышабыз да, жанагы дүйнө дүңгүрөткөн коммерциялык багыттагы фестивалдарга катыша албайбыз. Акыркы көчтү көрдүңүзбү, көргөн жоксузбу? Көрө элекмин. Ошону бир көрүп коюңуз. Мисалы, ошол эле жанагы Европада мыкты деген фестивалдарда, коммерциялык фестивалдарда жокпуз. Ошол эле Оскарда жокпуз. Оскарда мисалы эми кичине эмени карайт болуш керек. Ал сөздөрдө коммерциялык багыттын эмес, же болбосо спецэффекттерди эмес, атайын эффекттерди эмес. Бул ошо режиссер менен актердун философиясын карайт болуш керек. Менин жеке оюмда фильм коммерческий, ана фестивальный деп бөлүнбөш керек. Менин жеке оюм бул да. Эми башкалар кандай ойлойт? Жакшы фильм акчаны да алыш керек. Фестивалда да утуш керек да. Канат. Ошондой. Маселе ошондо. Анан бирок ушул Оскар деген бул эмне үчүн кыргыз кереметинен бирөө Оскар алган эмес. Маселе ушул жакта деп ойлойм. Ошо саясат деп ойлойм. Эми азыр болсо саясат жок да азыр. Себеби Россияда эле мындай аз эле алат. Ошол кыргыз керемети жаралып атканда биздикилер Оскарга көргөзүлгөн, алган эмес бирок. Азыр тартылса алмак. Азыр? Жок, азыр. Эми Монреалда А класстагы фестиваль бул өтө жакшы нерсе да. Өтө эле чоң нерсе. Демек ийгилик бар. Атанын ийгилик бар бул. Атанын кереси. Мына Ала качуу деген фильм бизде кыска метраждуу фильм Оскардын тизмесине кирди,
кыска метраждуу тасмалардын тизмесине кирди катарына. Бирок режиссер ким? Чет мамлекеттики да, маселе ушунда болот. А кино трейлерин карасаң, кадимки эле биздин эле кино. Биз тартып аткандай эле кино. Ал жакта да саясат жүрүп атат. Ал сөзсүз түрдө менин оюм боюнча ошондой саясат бар да. Бул эми биз акыркы көч, аны айттым. Акыркы көч деген кино. Атанын керези. Бул фильмдер өтө эле чоң эле фестивалдардан алып атат. Просто ошону биз маалымат тарата албай атабыз. Жана мындай деген маселе бар да. Туннель ачылган маалыматты эмес, биз жана бирөөнүн үйүнүн өрттөнүп кеткен эффективныйраак деп тараткандай болуп атат да. Бизде көп фестивалдардан алган фильмдер бар. Өтө көп фестивалдардан. Демек бул жерде кино тармагы рекламадан өздөрү аксап атат. Бул демек режиссерлордун өздөрүнүн кайсы бир жерде кемчиликтери. Негизи эле искусство, агитация, пропаганда да. Агитация, пропаганда. Негизи өзү пропагандаланбайсың да? Жок, биз буну өзүбүз эмне үчүн пропагандалашыбыз керек да? Жок, мен билишим керек да, мен үйдө отуруп шляпа деген кинону биринчи жолу көрүп атам. Эгерде режиссер өзүнүн киносун пропагандалай албаса, анын идеясын кантип пропагандалайт? Режиссер ал кинонун чыгармачылыгына гана жооп берет. А реклама эми ал жерде топ бар дегеним да, продюсер бар, продюсер. Кайсы жерде фильм жаралган болсо, ошол бирок көп эле жарыяланды. Ала Тоо бардык жактан маалымат каражаттарын көргөзөт. Мындай болот да, маалымат каражаттары эми Ала Тоо кинотеатрына барып, ошол жерден афишаны көргөндө гана билесиң да. А мен мисалы дыйканмын, мен талаада жатам. Мен азыр суун суугарып коюп туруп, анан кийин суунун этегине жатканча мен телефон чукуйм, ошол жерден чыгыш керек да. Шляпа деген кино бар экен, мен азыр мына жүгөрүм саткандан кийин ошон 5 сомдон көрүп келейин дегенчи. Бул жерде маселе эме болуп атат да. Современный деп коет го, бүгүнкү күнгө ылайыкташтырылган реклама жүрбөй атышы мүмкүн. Бирок өз ичинен кино жакшы эле өнүгүп келет. Адистер билсин, бирок бизге окшогон карапайымдар да билиш керек да. Болбосо мен деңгээлим кантип өсөт? Ал адистер көрөт, адистердин деңгээли өсөт, алар өздөрү түшүнөт. А мен карапайым адам баягы эле алагачты эмес, эме кошунасынын итин сабап салды деген кинолорду көрө берем да. Түшүнүктүү. Жыйынтыктайлы эки ооз сөз менен. Келечекти айтып бериңизчи. Эми келечек бир 3 жылда фильм эс ала турган фильмдерди көрсөңүз болот. Бирок ошол фильмдерди көрүш керек сөзсүз түрдөчү. Бул мындай да. Менин оюм боюнча ушул келип туруп эле акча маселесине такалып атса керек. Себеби киного бүгүнкү күндө режиссерлор кандай болуп атат? 100 сомго кино тартылат. Могу сценарийиңди окудук, 100 сом. Же болбосо режиссер берди, могу 100 сомдук мен сценарийди жазып келдим. Ушул 100 сомго тартылат. Дей турган болсо бизде мындай болуп атат. Ушуну 50 сомго тартып көрчү. Иши ал неге рекламалаш керек фильмин деген да бир түшүнүк пайда болот да. Мисалы бизде чынында эле ачык эле жашырбай эле айтыш керек. Акча каражаты такыр жетишсиз чынында киного. Коммерциялык кино менен киреше көрөбү? Көрөт. Режиссер. Да. Өтө жакшы көрөт. Себеп дегенде эмне? Бүгүнкү күндө мына укмуш коммерческий фильмди киреше көргөн үчүн алар макул кетип атат. Түшүнүктүү. Берки салмактуу кинолор мененчи? Коммерциялык эмес кинолор менен. Бул мындай да. Өзүнүн рахаты үчүн иштейт да. Өзү уруксагачы. Маселе ушунда. Негизги маселе ушунда. Мисалы мен укмуш сценарий жазып, укмуш фестивалдардан ала туруш үчүн мен холодильнигим толтура баш керек. Балам ыйлабаш керек. Кандай дейсиз? Электр жарыгы күйүп туруш керек. Анан мен сценарий жазып отуруп алсам, ичим курулдап атса. Кандай дейсиз? Маселе негизи бардыгыбызда ушундай эле маселе бар. Бардык жерде. Бирок бүгүнкү күндө жаш режиссерлор аябай эле эмгек кылып атат. Кудай буйрса бир Оскарды албасак дагы мындай беделдүү эмелерди алып атабыз да. Сыйлыктарды. Эмени көрдүңүзбү? Күн баланы. Көргөм. Күн бала кандай экен? Жактыбы сизге мындай фильм катары? Иштер бар, эмгектер бар. Иштер бар, эмгектер. Кудай буйрса ошол мына 90-жылдан берки жылды эле санасак, бир 5 жылда болот. Жакшы фильмдер. Ишенели, рахмат бизге келип ушул кыргыз фильминин 80 жылдыгына байланыштуу азыраак болсо дагы биздин суроолорубузга жооп бергениңизге. Себеп дегенде биз жогоруда тынчсызданганыбыз биздин кино өлдүбү депчи.
жалаң эле жанагы жеңил киного өтүп кеткендей болдук да. Эми буйруса 3 жыл 5 жылдын ичинде макул 10 жылда деле жакшы кинолор, сапаттуу кинолор чыгып биздин жан дүйнөбүзгө жага турган болсо, жаштарыбызды тарбиялай турган болсо 10 жыл деле бат эле өтүп кетет буйруса. Анда сизге ыраазычылык билдирели, сиздин дагы студенттериңиз дагы чоңураак, жакшыраак эмгектерди пайда кыла берсин, тарта берсин, илим болсо өнүгө берсин дейбиз. Урматтуу Коом пресс сайтынын көрүүчүлөрү, биз кыргыз тасмасы тууралуу, кыргыз керемети тууралуу цензурасыз маек кылдык. Бул цензурасыз маекте бүгүнкү күндүн кинонун маселелери тартууда, аны жайылтууда жана ошондой эле кинону көрүүдөгү айрым бир өзгөчөлүктөрдү сөз кылдык. Ал эми биздин коногубуз Бибисара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин кино жана ТВ факультетинин деканы Тынчтык Буйгучиев болду.